Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым? Силер менен онлайн сабакта көрүшүп жаткандыгыма аябагандай кубанычтамын. Анда эмесе балдар, баарыңардын бүгүнкү маанайларыңар кандай? Сабакка даярсыңарбы баарыңар? Келгиле балдар, сабагыбыздын башында жагымдуу маанай түзүү максатында жаңылмач айтышып көрөлүчү. Силер кандай айтат экенсиңер? Мен азыр жаңылмач айтам, силер ошол жаңылмачты кайталайсыңар. Биринчи жай айтам, андан кийин бат-баттан айтам шарт боюнча. Аркы өйүздө эки өгүз, берки өйүздө экөөбүз, эки өгүзсүз экөөбүз өйүзгө кантип өтөбүз. Эми бат-баттан айтам. Аркы өйүздө эки өгүз, берки өйүздө экөөбүз, эки өгүзсүз экөөбүз өйүзгө кантип өтөбүз. Кана балдар, кайталап көргүлөчү. Азаматсыңар балдар. Кайталап, бул жаңылмач айтышуу биздин тилибизди жатыктырып, туура так сүйлөөгө өнүктүрөт экен. Демек, сабакты баштай берели, балдар. Баарыңар даярсыңарбы? Анда эмесе, бүгүн бизде кыргыз адабият сабагы. Кыргыз адабият сабагынан бүгүнкү сабагыбыздын темасы Муса Жалилдин туткундагы ырлары. Айрылуу, ачынуу деген ырлары менен таанышабыз. Сабагыбыздын максаты Муса Жалилдин туткунда жазган чыгармалары менен кеңири таанышабыз. Эске тутуу, ой жүгүртүү көндүмдөрүбүз калыптанат. Сабактын жүрүшүндө мекенибизди сүйүүгө, достукка, бекем болууга тарбияланабыз. Муса Жалилдин өмүр баяны боюнча силердин билимиңерди, алган маалыматтарыңарды, түшүнүктөрүңөрдү текшерүү максатында мээге чабуул ыкмасы менен өтүлгөн теманы кайталап эсибизге түшүрүп алабыз. Балдар, бул ыкмада силер өзүңөр баалайсыңар. Ошондуктан азыр алдыңарга бара каласыңар дагы, ошол баракка берилген суроолорго жоопторуңарды өзүңөр белгилеп турасыңар. Канча суроого туура жооп бергениңерди. Анан суроолордун аягында өзүңөр баалайсыңар. Муну менен силер өткөн теманы кандай деңгээлде түшүндүңөр экен, кандай деңгээлде эсиңерге тутуп калдыңар экен, ошону текшерүү максатында өзүңөрдүн билимиңерди өзүңөр баалайсыңар. Анда эмесе суроолорду баштадык балдар. Ар бир суроого 3 секундтун ичинде жооп беребиз. Суроолор: Муса Жалил кайсы жылы төрөлгөн? Туура жооп: Муса Жалил 1906 жылы 15 февралда төрөлгөн. Акындын туулган жери кайсы жер? Акындын туулган жери Оренбург областы Мустафино кыштагы. Анын балалык чагы кандай турмушта өткөн? Анын балалык чагы жакыр турмушта өткөн. Ал канча жашынан ыр жазып баштаган? 10 жашынан ыр жазып баштаган. Алгачкы жарык көргөн ыры эмне деп аталат? Бакыт деп аталат. Ал ыры кайсы жылы жарыкка чыккан? Алгачкы ыры 1919 жылы жарыкка чыккан. Согуш башталганда Муса Жалил кайсы жерде жашаган эле? Согуш башталган убакта Муса Жалил Татар АССРнин Казан шаарында жашаган. Акын татар элинин кайсы операсынын либреттосын жазган? Алтын чач операсынын либреттосын жазган. Согушта эмне кызмат аткарган? Элдик аскер гезитинде кабарчы болуп иштеген. Кайсы жылы туткунга түшкөн? 1942 жылы туткунга түшкөн. Быйыл улуу жеңиштин канча жылдыгы белгиленет? 75 жылдыгы белгиленип жатат балдар. Туткунда жазган ырларынын жыйнагы кандай аталышта жарык көргөн?
Муабит дептери деген аталышта жарык көргөн. Алман жана Алмания деген эмнени билдирет? Алман немец, Алмания Германия дегенди билдирет. Карл Маркс, Карл Липкнехт, Клара Сеткин жана башка улуу адамдарды кайсырын да эскерет? Алман элинде чыгармасында эскерет. Акын кайсы жылы кантип каза болгон? 1944 жылы 25 августта немец түрмөсүндө өлүм жазасына тартылат. Азаматтар балдар. Демек балдар, мына биз ушинтип өткөн сабагыбызды кайталап алдык. Кайталап эске түшүрүп, өзүбүздүн билимибизди өзүбүз баалап алдык, балдар. Өзүңөргө өзүңөр баа койдуңарбы? Азаматсыңар. Анда эмесе балдар, биз сабагыбызды андан ары уланталы. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Муса Жалилдин туткундагы ырлары. Муса Жалилдин туткунда жазган ырлары Муабит дептери деген аталышта жарык көргөн. Муабит бул акындын ичен азабына, көргөн кордугуна күбө болгон немец түрмөсү. Бул Муабит түрмөсүндө жазылган ырларынын ар бир сабы өзүнчө жашоо кумары, турмушту эңсөө болгон. Фашисттик мыкаачылар укмуштай кыйноо учурунда өлүм алдында жазылган бул ырларда турмуштан аша кечүүнүн, жазмыш тагдырына моюн сунуунун кымындай дагы добуш сезилбейт. Себеби бул ырларды Муса жүрөк кылын бирден сууруп, ар кандай кыйноо кыстоолорго чыдап, өлүм менен бой тирешип, жашоо үчүн күрөшүп, өз элинен алыс болсо дагы анын тагдыры менен бирге жашап жазган. Анткени Муса таза жүрөгү, тунук акылы эмнени буйруса ошону жазды. Ошондуктан ал ырлар Мусага өчпөй турган өмүр берди, түбөлүктүү даңк ала келди. Туткундагы ырларында өмүр менен өлүм алка жакадан алышып турат. Бирок акын ырларында дайым өмүрдүн өлүмдүн күчтүүлүгүн күүгө салат, өлүп баратып дагы чыныгы адамдык ыйык сезимден ажырабоого чакырган. Муса Жалил туткунда жүргөндө дагы чыгармаларын, ырларын жазууну токтоткон эмес деп айтылган. Ал чыгармалары менен туткундагы жоокерлердин демине дем, күчүнө күч кошуп турган. Бирок туткунда эч кандай шарт жок болгон. Ага ыр жазууга кагазда берилген эмес. Ал эми кагаз жагынан жанында чогуу жаткан адамдар колунан келишинче жардам беришкен. Туткундарга берилген газетанын четиндеги актай жерлерди кесип алып, кичинекей китепче жасап, ошол китепчеге ырларын жазып турган экен. Ошентип Муса Жалил туткунда бир топ ыр жараткан. Анын туткундагы ырлары жөнүндө Леон Небенсаль деген немец жазуучусу, коомдук ишмер мындай деп эскерет. Мусанын ырлары келечектен үмүттөндүрүп, кубат берчү. Жалилдин ырлары колдон колго өтүп, туткундар аны жатка билишчү. Бирок жүрөктү титиреткен бул саптарды ким жазганын эч ким билчү эмес деп эскерет. Туткунда Муса Жалил өлүм жазасына өкүм чыкканда жазган ырларын жанындагы адамдарга берип турган. Кийин туткунда жүргөндө жазган 115 ырын түрмөдө бирге болгон бельгиялык Андре Тиммерманс Брюсселдеги советтик элчиликке тапшырган. Андан сырткары дагы бир нече ыр жазылган блокнотторун Муса Жалил менен туткунда бирге болгон мурдагы советтик аскерлер Совет өкмөтүнө өткөрүп беришкен экен. Кийин ошол туткундагы жазган ырлары Муабит дептери деген ат менен жарыкка чыккан. Эми балдар, Муса Жалилдин туткундагы ырларына кайрылып көрсөк. Муса Жалилдин туткунда жазган ырлары
бардыгы бири-бирине үндөш, бирдей тематикада болгону менен ал ырларда акындын туткундагы турмушунун ар кандай кырдаалдары камтылган. Айрылуу ырында Муса чыныгы достукту жогору коет. Азыр балдар силерге айрылуу ырын окуп берейин. Айрылуу. Күрөшпөөнү сезип туруп айрылуу. Ар убакта кайгысы экен кайгынын. Жер жүзүндө достук менен махабат болгон кезде бүтүн сенин байлыгың. Кокусунан ачуу тагдыр бороону айрып койсо сени жакын адамдан. Соңку жолу өпкөн кези көз жашы түбөлүккө чыкпай калат санаадан. Көп эле го менин жакын досторум, көп эле го көңүл сүйгөн курдаштар. Калды жалгыз жаагымда сакталып, ошолордон тамган ысык көз жаштар. Билбейм, бороон айдап, сел айдап, дагы канча азаптарды кеземин. Не болсо да эти качкан бетимден досторумдун соңку жашын сеземин. Татып чексиз ачуу даамын, азаптын, өзөк куурап, кайран өмүр соолуптур. Ыйлай, өбүшөйүн от чыксын, тагдыр мени досторума жолуктур. Айлар эмес, жылдар бою азаптын, оор жүгүн жүрөгүмө жыйнадым. Тагдыр эми бир минуттук көрүшүү кубанычын берип мени сыйлагын, деп досторуна бир мүнөткө болсо дагы жолугууну эңсеген экен. Муса өзүнүн жашоосунда достукту ыйык туткан, достукту бийик туткан адамдардан болгон экен. Ал эми ачынуу саптарында акын жүрөгүнүн акыркы кагышына чейин мекени эли үчүн кызмат кылаарын баяндаган. Ал туткунга чейинки иштеген ишин салмактап, өткөн күндөрүнө көз жүгүрткөн дагы көп деп айтар, өмүр сүрдүм канчалык. Көп деп айтар, ишим кайсы кыйраткан. Азыркыдан пайдасы көп болмокчу. Мындан аркы жашаар өмүр, чын айтсам, деп убагында элге жарытылуу эч нерсе бере албай калганына жан ачып, эгерде жашоо кайрадан колуна тийсе, мурдага караганда мен элиме, мекениме алда канча көп пайдамды тийгизер элем деп кейит бул ырында. Мурунтан айткандай, Муса Жалил ушундай патриот, эл үчүн, жер үчүн керек болсо жанын курман кылууга даяр болгон. Ар бир минутасында, ар бир секундасында, ырларынын ар бир саптарында мекенинин кандай сүйгөндүгү, мекени үчүн эмнеге даяр экендиги акындын ар бир сап ырларынан байкоого болот экен. Муса Жалилдин өмүрү да, өлүмү да жер жаңырткан ыр. Өз ырларына акын жүрөк сезимин, мөлтүр тунук жаштыгын берип, досту сүйүнтүп, душманды күйүнттү. Ал өзүнө жогору койгон ырын да, өмүрүн да сүйгөн калкына арнады. Өлүм кылтагы мойнуна илингени турганда да, башым өлүм балтасына тутканда да, ал акыркы ырын ырдап калууга үлгүрдү. Ыр аны ар кандай азаптан, кыйноодон, өлүмдөн коркпой, эркин жашоого үйрөттү. Ооба балдар, ал өзүнөн жогору койгон ырын дагы, өзүнүн өмүрүн дагы сүйгөн калкына, мекенине, жерине арнаган. Ушул улуу акыныбыздын ырлары биз мурунку сабагыбызда сөз кылгандай жашап атат. Демек, бул акын жашап арабызда жүрөт дегенди билдирет.
Мына быйыл балдар улуу жеңиштин 75 жылдыгын белгилеген жатабыз. Бул улуу жеңиш мына ушул сабакта өзүңөр көргөндөй биздин колубузга улуу жеңиш биздин азыркы жашообуз жөндөн жөн келип калган эмес балдар. Көрдүңөрбү? Ушул Муса Жалил өңдөнгөн эчен таланттуу адамдардын, эчен биздин ата-бабаларыбыздын каны төгүлгөн ушул улуу жеңишти алып келүү үчүн бизге ушундай жаркын келечекти тартуулоо үчүн ата-бабаларыбыз өздөрүнүн өмүрүн дагы аяган эмес. Демек балдар, биз дайыма ушул жеңишке салымын кошкон биздин ата-бабаларыбыздын эрдигине таазим этишибиз керек. Улуу жеңиш биздин күнгө оңой олтон келип калган эмес. Анда эмесе балдар, бүгүнкү сабагыбызды бышыктап, жыйынтыктап коелу балдар. Бышыктоо үчүн төмөнкүдөй суроолор берилген, ошо сүйлөмдөр берилген. Ошо сүйлөмдөрдө көпчектин ордуна силер тиешелүү сөздөрдү коесуңар. Муса Жалилдин туткунда жазган ырлары эмне деген аталышта жарык көргөн? Кандай аталышта жарык көрдү эле? Кийинки суроо. Акын фашисттерге башын ийип багынып улап кетебиз. Достукту жогору койгон ыры эмне деп аталат? Акындын ырлары ага өчпөй турган эмне алып келген? Эми үлгү катарында мен акыркы макалдарды толуктап айтып кетейин. Баатырдын өмүрү кыска, даңкы узун. Баатырдын өмүрү кыска, даңкы узун. Жерин сүйбөс эл болбойт, элин сүйбөс эл болбойт. Демек, мына ушул сүйлөмдөрдү жазып, адабият дептериңерге толуктап жазасыңар дагы мага үй тапшырмаңар менен кошуп туруп, WhatsApp аркылуу байланышып көрсөтөсүңөр балдар. Анда эмесе балдар, үй тапшырма алып алгыла. Биринчи 370 беттеги суроолор менен иштейбиз. Ондан кийин 372 беттеги 3-чү суроодо берилген 2 тема бар. Ошол темалардын бирөөсүнө тил баян жасабыз. Андан кийин өзүңөргө жаккан бүгүнкү 2 ырынан бирөөсүн жаттап мага WhatsApp аркылуу байланышып ырыңарды айтып бересиңер. Ушуну менен балдар, бүгүнкү онлайн сабагыбыз аягына чыкты. Эмки сабактан көрүшкөнчө сак саламатта тургула.